мына ушул жерге көчүп келдик, биз менен бир пәтерге акымдын адамдары келип ушул жерге облыс акымы ушу бес бөлмөлүү үйдө бала чагабызды туруңуз деп убакытча берди. Мына жана үлкен кызы менен ортанчы кызымдын бөлмөсү мененкийин өзүм асыраша кухняма кубандым. Кухня өтө кең, жакшы, суу да бар ичинде. Өтө кубанычтуу бала чагам. Биз мындай болот деп ойлогон жокпуз. Отуз күн сюрприз дегенге кубандык. Келдик, өзүбүз келдик. Келгенден кийин өзүбүз чыккыбыз келмей калды. Шындыгы келгенде. Ушул жерге көчүп келген күнү, бирок жаңы жылды жакшы каршы алдык отуз бир күнүнө. Мындай эртесине жанагындай айттык биз, жанагындай туускандарыма баарына айтып бердим. Жанагындай айтат, калай шыдадың деп жанагындай кубанычтан улам. Жанагындай жылап баары келип, кутту болсун деп шашуун шашып, айтор кутту болсун. Алланын да бир неси бар экен го, бала чагалардын несибеси бар экен го, рахмет мына облус акимге рахмет, ушуну колго алып жанагындай деп туушкандарым да тилектерин рахметин айтып жатыр. Ол кисиге да үлкен алгысыбызды айтабыз, рахмет. Мына алдыңгы жалдап туруп аткан квартирам суук ары балдарга кулайсыз жер эди. Мына жаңы жылга карай жаңы шаңыракка келип Алтай коммуналдык услугасын төлөп күзгө чейин тегин турууга балдарыма жагдай жасап мен истей алмаган жакшылыкты жасаган акимчиликке, кызматкерлерине рахмет акимчиликке. Балдарымдын кубанычында шек жок. Осунча жыл мен кубанта алмаганымды осындай Алтайга болсо да жагдайды жасап акеп отургузган тууганлардын баарына рахмет айтам. Баршаңызга рахмет.